Орусия халқынын саны 2018 жылдын январь-июль айларында 91900 кишиге кыскарган. Бул тууралуу Росстаттын Орусиянын социалдык экономикалык абалы жөнүндө журналында айтылат. Ошол эле маалда миграциялык өсүштү эске албаганда, халктын саны 170500 кишиге азайган. Мындан тышкары 2018 жылдын 7 айында төрөт көрсөткүчтөрү начарлап кеткен. Орусия статистика кызматы 2-чи жарым жылдыкта да ушундай динамика сакталса, Орусия үчүн 2018 соңку 9 жылдан бери биринчи жолу халктын саны кемиген жыл болуп каларын белгилейт. Булак чагылган.